Салам достор, бүгүн сиздерге социалдык тармактарга мына ошол эле Instagram, Facebook баракчаларына кантип туура пароль ойлоп табабыз, мына ошол тууралуу сөз кылмакчыбыз. Андыктан достор, бул видеону аянтча чейин көрүңүздөр. Көпчүлүк ойлошу мүмкүн пароль ойлоп табыш оңой деп. Бирок достор, мүмкүн сиз ойлоп тапкан пароль жеңил болсо, аны бузуп кирүү же болбосо орусча айтканда взлом кылыш оңойго турат. А эгерде сиз канчалык парольду оор кылсаңыз, ошончо аны бузуп кирүү оор болот. Эми кантип туура пароль ойлоп табышыбыз керек? Өзүңүзгө жаккан бир фразаны алабыз дагы. Мисалы, мен өзүмө жаккан бир фразаны алдым. Мен сени сүйөм, Кыргызстан. Эми бул сүйлөмдү англисчеге жазып алабыз дагы. Мисал катары мына көрсөтүп берейин. Үчүнчү, эми ошол сиз алган фразаны кыскартабыз. Мисалы, меники мындай болот: mn.sim@sim.кыргызстан /f. Ар бир сөздөн кыскартасыз дагы, бир чоң тамга, бир кичинекей тамга, анан ортолорунда пробел болсо, демек ал жакка символ коюп койсоңуз болот. Канчалык символ көп болсо, ошончо жакшы. Ал эми аягына F тамгасын коюп койгондун себеби, сиз эгерде Facebook'ка пароль ойлоп таап жаткан болсоңуз, F же башка тамганы жазып койсоңуз адашпайсыз. Эң башкысы сизге жаккан фраза болушу керек. Сиз аны унутпашыңыз керек. Бул парольду мен өзүм ойлоп тапкан эмесмин. Бул нерсени алгоритм деп коебуз. IT технологиядагы кызматкерлердин, программисттердин берген кеңеши. Андан кийинки экинчи кеңеш: сизге WhatsApp'тан же башка социалдык тармактардан келген сиз билбеген ссылкаларга эч убакта кирбеңиз. Себеби азыркы күндө фишинг сайт деп коет. Сизге бирөө ссылка жиберсе, сиз ал ссылка аркылуу басып кирсеңиз, сиздин телефонуңуздагы данныйлардын баардыгын уурдап кетет дагы. Эгерде банктык карталарды программалардын жардамы менен колдонуп жүргөн болсоңуз, карточкаңыздагы акчалардын баардыгын уурдап кетиши толук ыктымал. Бизде ушундай нерсе калыптанып калган. Ссылкаларды WhatsApp'тан бири-бирине жибере беришет. Ал эмне сайт, кандай сайт экенин эч убакта билишпейт. Андан кийинки үчүнчү кеңеш: эгерде аккаунтумду взлом кылбасын десеңиз, же болбосо мындайча айтканда бузуп кирүүдөн сактанам десеңиз, ошол эле телефон номериңизди кошуп койсоңуз болот. Сиз Facebook'ка же Instagram'га кирип чыкканда сизге SMS келет. Ал SMS'ти двухфакторный аутентификация деп коебуз. Ал ар бир социалдык тармакта бар. Мына ошону биз кошуп алышыбыз керек дагы. Мисал катары Instagram'ды алалы. Аны үчүн Instagram'га киребиз дагы, ал жактан өзүбүздүн профилибизге киребиз. Эң үстүндөгү оң жагында турган 3 сызыкчаны басып, настройки деген жерди басабыз дагы, безопасностька киребиз. Ал жактан двухфакторный аутентификация деген жерди табабыз дагы. Мына ошол бөлүмгө кирип, SMS деп чоң тамгалар менен жазылып турат дагы, ошол жакка кирип өзүбүздүн телефон номерибизди туташтырып коебуз. Сизге SMS келет, 6 же болбосо 8 цифралуу болот. Мына ошону жазып коебуз. Сөзсүз түрдө настройкалар меникинде окшош болушу керек. Башка настройкаларга кирбейсиз. Эң башкысы номериңиз өчүк болбошу керек. Ал номер иштеп турушу керек. Эгер иштебей калган номер болгон болсо, паролуңузду унутуп калсаңыз, аккаунтуңузга кире албай каласыз. Сөзсүз бир email же болбосо Gmail пошталарын туташтырып коюңуз. Себеби пароль унутуп калсаңыз, кийин сброс кылганга оңой болот. Мына ушундай достор, бүгүнкү кеңештер менен сиздер менен бөлүштүм. Мындан ары дагы жакшы, пайдалуу кеңештер менен сиздер менен бөлүшүп турмакчымын. Ошондуктан биздин каналга катталып, подписаться бөлүгүн басып, биз менен бирге болуңуздар. Жанындагы коңгуроону басканды унутпаңыз.